Batken oblusundagı Кыргыз Тажик чекарасына чыккан куралдуу кагылышуудан кийин кооптуу аймакта жашап жаткан тургундар эвакуацияланган. Кече 2 күндөн бери сүйлөшүүлөрдөн кийин абал турукташып эвакуацияланган жарандар кайрадан турукту жашап жаткан жерлерине көчүп келе башташты. Өзүңүздөр көргөндөй дал ушул Баткен жана Лейлек райондорун бириктирген негизги көчөдө каттамдар дээрлик токтоп, тургундар баардыгы жай жак коопсуз жакка чыгып кеткен болсо, эми абал турукташып мурункудай кадимкидей жашоо башталды. Жабык турган дүкөндөр ачылды. Негизи эле абал турукташ турукту. Мен бүгүн обеттен кийин келип иште отурабыз. Анан кече согуш маалында үйдөгүлөрдү мындай коопсуз жайга алып чыгып, анан өзүбүз мына жакта жүргөнбүз. Азыр Жапаровго анан Ташевке ишенип турабыз. Чечет деп. Ошол 2 күн алдым. Айсулуу Шакирова чекарага жакын айылдардын биринде жашайт. Айтымында кырдаал курчушу менен балдарын алып кошуналары коопсуз жайларга чыга башташкан. Абал бат эле турукташат деген ишеним менен айылдан кетпеген Шакировага качан гана чек ара кызматында иштеген күйөөсү байланышка чыгып коопсуз жайга кетүүсүн эскерткенде гана эки баласын алып Лейлекке туугандарыныкына кетиптир. Эки баланды алдым дагын. Бири кичине энди баскан. Анан Актатыр айылга бардык. Актатыр айылда туугандардыкына бардык. Туугандардыкынан отурсак, ал жерден да ачык кыла деди. Рават айылга бардык. Раватта күн суук өтө. Балдар менен кичине отурдук бир аз. Отурунан эртеси күнү да кайрадан Актатырга түшүп келдик. Уже сууктугуна байланыштуу эл көп. Тамак аш жетишсиз да энди балдардын ыйлап магазинге барам дейт, бирини бири көрүп ыйлайт. Анан биз кайра Актатырга келдик. Азыр күйөөм кече келекчи келбей тургула шартка байланыштуу деди. Анан бүгүн азыр балдарымды алып өзүм үйүмө келген. Учурда Баткенде абал туруктуу. 28 январ күнү эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөндүгүн жыйынтыгында чыр чатак чыккан. Аймактарда абал туруктуу болуп түнү тынч өткөн. Ал эми кече 29 январ күнү Кыргыз Тажик чек ара маселелер боюнча сүйлөшүүнүн экинчи бөлүгү болгон. Эки тараптуу жолугушууда чек ара аймактарындагы пикир келишпестиктерди чечүүнүн жолдорун талкуулашкан. Ошону менен катар эле чек ара чыр чатактарынын чыгышына шарт түзгөн, мындан аркы факторлорду жана шарттарды болтурбоо боюнча кошумча чараларды көрүү макулдашкан. Жыйынтыгында мамлекеттик чек араларды делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча тараптардын өкмөттүк комиссияларынын иши кайра баштоо чечими кабыл алынды. Эки тараптуу жолугушууда Тажикстандын Кыргызстандагы Варух анклавына Кыргызстандын Аксай айылын айланып өтүүчү жолдун курулушу жөнүндө номер 39 протокол боюнча маселе каралганын эки мамлекет УКМК башчылары билдирген. Варухка кете турган жолдун статусун мамлекеттик статус менен мамлекеттик келишим менен аныктоо боюнча 39 протоколдо жазылган. Ошондуктан ушуну мына тез аранын ичинде ошол жолдун статусу кандай болот, ал жол кимдики болот, ким курат, кандай болот, ушунун баардыгын мамлекеттик мындай бир соглашение негизинде аныкталат да. В частности, мы говорили о протоколе номер 39. Сүйлөшүү учурунда буга чейин паритеттүү комиссиялар аткарган чоң жумуштан кийин кол коюлган негизги документтерге көңүл бурулушу керек экенин макулдаштык. Протоколдордун талаптары аткарылышы керек экенин сүйлөштүк. Биз 2021 жылдын май айындагы номер 39 протокол жөнүндө дагы айтып жатабыз. Бул башка протоколдор сыяктуу эле маанилүү документ. Биз 8 күндөн кийин дал ушул протоколду ишке ашырууга киришүүнү макулдаштык. Аталган протоколдо жазылган пункттар боюнча гана иштейбиз. 8 күндөн кийин топография жана укуктук маселелер боюнча комиссиялар иштеп баштайт. Бул иштер чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо маселелерине тийиштүү бардык өйгөлөрдү чечүү максатында үзгүлтүксүз жүргүзүлөт. Жакында жолугуп, бул комиссиялардын ишин талкуулайбыз. Бизде маселелерди чечүүгө бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Жолугушуунун жыйынтыгы менен эч кандай протоколдорго кол койгон жокпуз. Бирок протоколдон да маанилүү нерселер бар. Биз макулдашылгандарды жана талкуулагандарды ишке ашырууга бири-бирибизге сөз берип кол алыштык. Бул маселелер эки бордош элин кызыкчылыгын чагылдырат. Кыргызстан менен Тажикстандын атайын кызматтын жетекчилеринин жолугушуусунан кийин УКМКнын төрагасы чек арага жакын жайгашкан айылдардын жашоочулары менен жолукту. Жыйындын жүрүшүндө Баткен облусуна өзгөчө көңүл бурууларын мамлекет башчысы да өзү жеке көзөмөлгө алып турарын билдирди. Мындан сырткары өзгөчө макам берилиши менен эми облусту өнүктүрүүгө багытталган бир канча долбоорлор ишке түшөрүн билдирди. Ошондуктан урматтуу угандар, бул маселе Баткен облусунун маселеси, айрыкча чек ара маселеси боюнча суроолордун баардыгы президентибиздин так көңүл борборунда. Ал киши
Ar daim şu en negizgisi şu granisyanı çeçip alsak eken. Granisyanı çeçip alıp elimizi tınç aman esen karmasak. Oşol zımtorlor tartıp alıp durup pogran sulujbaga tapşırsak, andan keyin bular özlörünün işini kıla berse eken degen çoğ ümüttöbüz. Чегарадагы куралдуу кагылышууда жабыр тарткан аскер кызматкерлеринин да абалы туруктуу экендиги айтылууда. Алардан бийлик өкүлдөрү кабар алууда. Президенттин Баткен облусундагы өкүлү Абдикерим Алимбеков да барып, аскер кызматкерлерине өлкө башчысынын саламын жеткирип, оор кырдаалда мамлекеттин бүтүндүгү үчүн мекенчегинде туруп, өмүрүн тобокелге салып кызмат өтөп жаткандыгы үчүн аларга ыраазычылык билдирди. Ошол менен бирге көк таштар чегаранын чекесинде туруш бул өзүнчө бир чоң батырчылык. Силер чыныгы батырсыңар. Учурда Баткен облустук бирикен ооруканасында кыргыз-тажик чегарасындагы куралдуу кагылышуудан жабыр тарткан аскер кызматкерлеринин саны 14 ке жеткен. Ахалатчандардын айтымдарында алардын бирөөнүн көзүн операция жасалган менен бирок жетиштүү жабдыктардын тартыштыгынан улам Бишкек шаарына которулат. Бардыгы күчөтүлгөн тартипке өтүп, тез жардам кызматы жана ошо ооруканаларда керебеттердин санын толтуруу жана дарылар санын камсыздоо боюнча биринчи кезекте иш алып бардык. Ошол эле күнү бардык медицина кызматкерлери бул ооруканага келишти, иш алып барганда ушу бейтаптар келе баштады. Негизинен бүгүнкү күндө 13 бейтап биздин ооруканада областтык биргешкен ооруканасына дарыланууда. Алардын бардыгынын абалы орто абалда. Ал эми бир бейтапты биз Бишкек шаарына которуп атабыз. Себеп дегенде ошол осколка көзүнө тийип, көзү жаракат алган. Ошондуктан бизде бул жерде тийиштүү операция жасалды. Анан өзгөчө ошол Бишкек шаарына операцияга муктаж. Ошондуктан биз ошол Бишкек шаарына бүгүнкү жөнөтүп жатабыз. Баткенде башталган окуядан кийин эле ыктыярдуу иштөөгө 20га жакын дарыгерлер келишкен. Алар ооруканаларда, аймактарда элдер менен тыгыз иштешип жатат. Ал эми эвакуацияланган элдер менен иштөөгө 2 дарыгер, 1 медайым бөлүнүп, элдин саламаттыгын текшерүүгө алууда. Ал эми эпидкырдаалды көзөмөлдө боюнча дагы атайын кызматкерлер иштеп жатат. Ошондой эле эвакуация болгон жарандар боюнча биз жеринде ушул Баткен шаарында азыр ар бир эвакуация болгон жерге биз 1 дарыгер, 1 медайым ошондой эле амбулатордук деңгээлде керектүү дар-дармектер менен камсыздаганбыз. Ушундай иш алып барып атабыз. Ал эми ошол күнү 10 тез жардам бригадасы иш алып барды. Дарыгерлер тобу өзүңөр билесиз, баягы 4 көчө жабылган учурда ал жакка тез жардам кызматы өтүү кыйын. Ошондуктан биз Лелек жалпы дарыгер практика борборунан 2 тез жардам унаасы, ошондой эле Самаркандек жалпы дарыгер практика борборунан 2 тез жардам унаасы болуп, арткы көчөдө ушу медициналык жардамды байкалбаш үчүн ошол жерде кылганбыз. Ал эми кыргыз-тажик чегарасындагы куралдуу кагылышууларда бактага жараша жай тургундар жабыркаган эмес. Окуя башталгандан эле убагында элди коопсуз жайларга чыгарып башташкан. Алардын бири Акжол Зайнединов айтымында тажик тараптан анын үйүнө карай бир канча ирет ок таратылган. Ата-энесинен жана үй бүлөсүнөн кооптонгон ал үй бүлөсүн айылдан чыгарууга жетишкен. Мына үйдүн асы тажик. Ошол лоток эле тосуп турат да биз жактычы. Лоток асы Тажикстан. Анан булар где-то кече абеттен кийин саат 5 өтүп жолду жапкан 4 көчөнү чек көрүптү. Окуядан Көкташ айылында бир канча үйлөргө ар түрдүү калибрдеги куралдардан ок атылган. Ошондой эле минометтук аткылоода болуп, натыйжада айылдагы бир тургундун сарайы өрттөнүп, мал жандыктар күйүп кеткен. Учурда тиешелүү комиссия түзүлүп, келтирилген чыгымдар эсептелип жатат. Эми биздин эл эч беле билбеди да. Тажик бизди атат, уруш чыгарат деп ойлободук. Элдер бүт үйдө калып кетти. Анан элдерди бүт эме кылып чекеге чыгардык, конча мунча жерлерге отургуздук. Эми айылдын чек арадагы элдерди чыгардык да. Ошо тажик менен чектеш жер. Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалды эки тараптуу комиссия иликтейт. Бул тууралуу КМК башчысы Камчыбек Ташиев Баткенде чек арадагы Достук айылындагы эки тараптуу биринчи сүйлөшүүлөрдөн кийин билдирген. Эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен чек арага жакын алып келген күч түзүмдөрү кайра өздөрүнүн бөлүктөрүнө кайтаруу тууралуу чечим кабыл алынган болчу. Ал эми чек арадагы кырдаалды чек арачылар менен биргеликте милиция кызматкерлери көзөмөлгө алууда. Анан сырткары бардык күч түзүмдөрүн жергиликтүү тынчтыкты сактоого алып баруу жана ошол жерде контролдоо. Бардык күч түзүмдөрү чек арадан кайтарылат, чек арада бир гана погран служба жана милициянын керектүү органдары калат коомдук тартип сактоо үчүн.
27 январда Кыргыз Тажик чекарасындагы 4 көчө аймагында тажик тургундары жолду бууганга аракет кылып сүйлөшүлөрдөн кийин абал тынчыган, бирок көп өтпөй тажик тараптан башка аймакта чыр дөбөдө ок атылганын Кыргызстандын чек ара кызматы маалымат тараткан. Чек арадагы куралдуу кагылышуудан 14 аскер кызматкери жаратылган. Ал эми коңшу мамлекеттен хабар маалымат агенттиги 2 тажик жараны каза болуп, 10 жараны жарадар болгонун жазган. Ажаңыл турду Маматова, Улан Маккамбаев, Эдил Алиев, Жума Серепов.